Бисмилля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Биринчиден, Аллахка чексиз мактоолор болсун. Анын элчиси, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Урматтуу бир туугандар, биздин мынакей Таш көмүр садака биримдигинде ушул жетим жесирлер, муктаж болгон үй бүлө жана ооруларга акча бөлүп, ар ай сайын жардам берип келчү элек. Бүгүнкү учурда ушул Нуржамал бир тууганыбызга 2000 сомдой жардам берип келип отурабыз. Мынакей биздин Таш көмүр садака биримдигине алынган квартиранын буга чейин Анара деген бир тууганыбыз жашачу эле. Азыркы учурда ушул Нуржамал бир тууганыбыз келип, ушул жерде жашашып атат. Аллах ыраазы болгон болсун сиздерден, кимде ким салым кошуп, ушунчалык жардам берип келип аткан. Жана дагы айтып кетмекчимин, сырттагы бир туугандар кошула элек болсоңуздар, ушул видеонун этегинде Сбербанк карточканын номерлери бар жана WhatsAppтын номерлери бар. Бул видеолор Ютубка жүктөлөт, класс басып коюңуздар, сиздерден сураныч. Салам алейкум. Азыр мынакей Россиядагы биздин иштеп аткан мигрант жигит кыздардын атынан мынакей 2000 сом Нуржамалга тапшырып атабыз. Бала чаканын кемчилигин иштетип койсун. Ошол жигиттер кыздарга ден соолук каалайбыз, иштерине ийгилик, ар дайым ушул шаар үчүн жакшы себепчи болуп жүрө, жакшы иштердин үстүнөн себепчи болуп жүрө бериңиздер. Эмне, ошо садака биримдигинин балдарына рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушундай салымдарды көп көп кошо бериңиздер, бизге окшогон кыйналгандарга жардам бериңиздер. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун.